Айтыштын кезектеги жубу Баян Акматов жана Ажыбек Дүйшө уулун чакырабыз сахнага. Ой, мамлекет тынч болбосо, той таппайсың. Тойду коюп, союуга кой таппайсың. Бүгүн майрам, 90 жыл ашыкебе, кантип анан касиет ой таппайсың? Маданият тушанса тулпар өңдү, мамлекетим, айтчы, кантип жол баштайсың? Доорунда маданияттын баркын билбей, долларды кой, рубльди кой, сом таппайсың. Ашыкем, кагылайын кайран талант, аргымак дулдулсуң же жорго аттайсың. Ак үй, көк үй ишеничтен кур жалаксың. Ой, ашыкем, тирилсе да тон жаппайсың. Сезбестен акындардын акыл сөзүн, сессияда докладыңдын он жаттайсың. Өзү барда тыйынча баркын билбей, көзөтсө жасалма чоң мактайсың. Ашыкемдин обонуна салайынчы, ашыкемди сагындың да жөн жатпайсың. Ашырадың Айталиев мен боломун, ой, тирилип келсем, неге кол чаппайсың? Ой, деп ырдап ашыкеңер салам берди, ашыкеңер акыреттен аман келди. Улуу кыргыз журтумду бир көрүүгө уруксаатты периштелердой араң берди. Кыйкырып ырдашсам деп ашкем менен, кызыл суудук Ажыбек балам келди. Еди. Кызыл тил өткүр болот кылычтандай, кыныңдан сууруй турчу чаман келдиң. Бүгүн ала тооң ичи түрүлүп, акындар келди сүрүлүп. Алдыга чыкчу кайсы деп атпай, журт тиктей түңүлүп. Кандай акын болсо да кармаша кетсем, чынында калбаймын дечи күйүгүп. Бирок жан жагымды бир карап, жаныман турам түңүлүп. Бир чети турам сүйүнүп. Анткени кабагы күндөй карыя, санаты кумдай чубуруп. Салдырып жорго турасыз саймалуу чапан кийинип. Улуу кыргыз журтубуз уюшпаган соң биригип, аталык сөзүн айтууга мына ашкем келген тура тирилип. Эми сиздин угаар бекен Кыргызстан азыр удуругуп турат жинигип. Сап болор уулдар камчыга, саясат мансап чукушмай, сары суу болуп иридик. Жан дүйнөң азыр комада, жалпайта чапкан тирилик. Ошого санаңыз тынбай келипсиз, ата саламын берем ийилип. Атаңа дүйнө жайдан кош келдиң. Аппак кийинип бош келдиң. Ал өзүңдөй атамды мына ак маңдайдан кош көрдүм. Бирок, ашике, мен бул дүйнөнүн иргеймин. Баягы пейил азыр жок, балит заманды тилдеймин. Мигрант болуп чет элге качкандарды сүйлөймүн. Кыргызга кыргыз октатап аткандарды сүйлөймүн. Канын соруп кыргыздын, каның менен бектериң качкандыгын сүйлөймүн. Уюган алтын тоолорду саткандыгын сүйлөймүн. Жетесиздер жериңде баскандыгын сүйлөймүн. Төбөңөргө камчыны чапкандыгын сүйлөймүн. Төрүңөргө кудукту каскандыгын сүйлөймүн. Ашыкем келсе Кудайдан, ажыкең келди Кытайдан. Армандаймын, күлбөймүн. Биз элең жыргап жаткансып, а дүйнөдө тынч жатпай, ашыкең, эмнеге келдиң, билбеймин. Бале, баракелде. Кем эмес бекен, э? В общем, жакшы ырдады. Ой, неге келдиң деп сурайсың айла менен. Негизи келген жокмун пайда менен. Кубулжуп боздойсуңар ашыкем деп, Куран окуп койбодуңар арга менен. Кайран өмүр барында булбул болуп, катарыңардан кеткенде карга белем. Сагагам, неге келдиң деп сурайсың, сагындым кемпиримди найла деген. Кантейин кабылдыңар чоң мазакка. Акыр заман белгиси деп түшүнгүн, бир тууганга бир туугандар ор казатта. Касиет кыргыз саның азайганбы, каза болуп репрессия чоң казаттан. Депутат, министр, президентке бир келсем айтайын даң айтарымды. Багытын туура кылып кыргызымдын, башыңан түшүрбөй кий калпагыңды. Ыйлатпай Манас сактап калган элде, ыймандан жасап алгын калканыңды. Азырынча Ланд Крузерде чалкаласаң, бир күн Азырейил ташка жаят талпагыңды. Эскертип ырдап жатам баарыңарга, эсеп кысап майданыңа кайтарыңды. Евро, доллар пентхаусуң сактап калбайт, эч кимиң алып кетпейсиң байпагыңдын. Туура айтасың, ашыке, туу болуп жерде термелдиң. Туу болуп турсаң желбиреп, тууган издеп мен келдим. Атка минер чоңдордун айлант экен баштарын, карап көрсөм элдердин. Акчагаң алды добушун акыл эси кемдердин. Кадырын чашты мансап деп, кадырман кыргыз эл жердин. Айта берсе түгөнбөйт арманы көп элдердин. Эми атайын мында келген соң, ак бата бергин, дем бергин. Акыл насаат айтарга аксакал калбай калганда, ошоңардагы атам, сен келдиң. Ой, баш. Башаламан ызы чуу башынан элдин көп өттү. Митинг менен пикетке дагы эле кое албай жүрбүз бөгөттү. Акчалуунун баарысы тигиң ак үйдү көздөй жөнөштү. Ардактап багып келебиз Абыке менен Көбөштү. Элди ойлосо чоңдоруң эмнең эл ырыскысын жемекпи? Эми ушундай кырдаал болгондо сен ырыңдан суңдуң белекти. Мен дагы ырдап берейин колума алып желекти. Биздин колубуздан не келет, маданиятка чулгайлы мамлекет шаар элетти. Сан кыргыз биригиш үчүн сөзсүз элең асмандан самолет кулаш керекпи? Кубанып калдым көргөнгө ардактуу Ашкең атамды. Алып калдым көрүнөт аз дагы болсо батаңды. Жамагыңды укканда жан дүнүйөм жашарды. Чиркин жап-жаш болуп алыпсың. Эмкиде кичинең өстүрө келгин сакалды, кичине жамына келгин чапанды. Бол демиң, акырет жайга кете бер, ошоң азгырбай найла апамды. Эй, балаң, Ашкең менен боксташпа. Андай сөздөрдү айтып фокусташпа. Кудай Таала мени жиберди жаннатына. Жаннаттагылар, билесиң го, 30 жаштан. Айтасың саясаттын ал жайынан. Акындардын нур төгүлүп таңдайынан. Барбайган мурун менен бир жыттайын, байбичемди бүрөбөйүн маңдайынан. Баян Акматов. Баян Акматов. Наил апа, бар болуңуз. Ашке, чертилбеген комузуң чертилгенби? Кадимкидей ырдасаң, көркүң келди. Кыз келинди көргөндө ойдолоктоп, койбопсуң дагы эле серпилгенде. Найла апама дароо эле чуркап кетти, бул өзү жаш жигитпи, джентльменби? Сан кыргызды сагынып келди десем, сагынып келген тура кемпирлерди. Сен маған айтып өттүң тилегиңди, комузга коюп алдың билегиңди. Кемпирлерди деп көптүк түрдөң атабачы, алоолонтуп мен жака илебиңди. Акындыга комуз жашап келет арубакта, жан дүйнө түнөгүмдө. Көп кемпирге оңонумду созсом дагы, жалгыз гана Найла жашайт жүрөгүмдө. Мен кетейин, калайык аманат бол. Жакшы иштерге арубакта далалат бол. Баш байге берип жаткансып кубалашат. Жакшы иштерге сен дагы далалат жол. Болду эми, токтотоюн мен ырымды. Агайын кыргыз калкым, саламат бол. Машике, келгениңе кубанам. Атайын мында бир келсең, кубанбай кантип тура алам? Ак батаңды мен алсам, сендей акын болсом деп абалтан менин убадам. Ал өзүңдөй акын болбостур өзгөчө туулган миң адам. Кеми кетериңден, атаке, найлапамды калтырып, ак үйдөгү чоңдордон бир азын ала кетчи, суранам. Бале, баракелде! Баян Акматов, Ажыбек Дүйшө уулу.